Can düynelerdi arulap, jüröktördü daralap. Bugün gayradan kuttu stüdyoda akordeoncu ayımdardın avazdarı jaŋrat. Assalamu aleykum kadırman kırgız halkı, urmattu tele görüçüler, önördü süylögön, önördü sıylagan, talantı bapestegen halayık kırgız halkım, hoş geldinizdir. Arvanızdar Alatoo'nun ulu eli. Görsötüüzdün negizgi bölügünü ötördün murda kesiptesh biraz artka kılçayıp tarıh baraktarın baraktasak. Mundan bir neçe jıl murun Borbor şaarıbızda Ulttuk Teleradio Korporatsiyasının jetekçiliginin demilgesi menen akordeon sızdaçı degen sonun dolbor öz işin baştagan. Ошол учурда бул долбоорду маданият тарых тил каналы жүзөгө ашырган. 7 дувандан келген мыкты аккордеончулардын башын бириктирген бул долбоордун көркүн бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздүн башкы каармандары аккордеончу айымдар ачкан. Дал ушул өнөр ээлери талантты ташкындаган, өнөрү өркүндөгөн аккордеончу айымдар жөнүндө сөзүбүз жөн болбосу үчүн көңүлүңүздөрдү көгүлтүр экранга, тагыраак айтканда архивтик материалдарга кезек берип баштасак. Урматтуу көрөрмандар, көрөрмандар, телегөрүүчүлөр, өзүбүздүн шартыбыз боюнча албетте адегенде ар бирибиз бирден көңүлүбүздөгү, жүрөгүбүздөгү ыр менен башташыбыз керек. Алтайдын ошол поэзия деген чыгармам бар. Ошол чыгармамды автор катары аткарып берсем деп турам. Угалы. Başka bolgon son joluk pay koy soğ emine kel albay turgan bolgon son kezdeşmey koy soğ emine akordeonda kol oynatıp süpsülü olup tursa үнүңүздү кошсоңуз андан дагы азыр бир өзгөчө бир эргит болушубуз керек. Кайсыдыр да беребиз. Мен 60 кадровтун аясаң боло жургалым деген ырнат карап берейин. Жаныңдан өтсөң жылмайып, жалкарай мен да кучайып. İşte kısırda ayet albay, cüresim ay çekim dayıp. İşte kısırda ayet albay, cüresim ay çek, cüresim ay çekim dayıp. Özümdü cakşı körümün, özgücü süye çöküm. Ört bolu ömür ötse da, sütte yaksa katilegin. Ört bolu ömür ötse da, sütte yaksa, sütte yaksa katilegin.
kızlardın kolundan akordeon mından okmuşsuz da aytıp bolsa kerek azır Nazgül esçi jüröktün bar. Babarapşan Turgunbayev Tünkü Serenada. Жарықты қуып тебелеп, жылғызды көп көсебелеп, түн керде жұмшақ деп жылу, көз қылып айды тегеріп, жымыңдай жылғыз түмінді, ай самайт бары түгінді, ақулар ойнай түрпішті, толқынды менеп жүрді. Çerdin arasında ırdap çürüp şu elüden ötüp kalıptırmın. Anan sizlerge arçaday uzun ömür kalıp, arçalar da lejaş koydun degen ırdı atkar koyun. Men özümdün jakşı bir ırım var. Bu özüm repertuarımdağı jakşı ırlarım biri Bolat Sadıkov ağabızdıkı. Kabıl alıp koyunuzlar. Негизиле акыйкат үчүн айтып көрүш керек. Аккордеончу айымдарга караганда аккордеончу мырзалардын саны өтө эле көп. Оба, эгерде жети дуандан болобу, кайсыл аймактардан болобу, мындай айымдарды санай келсек, кол менен эле санап койсок болгудай жетишерлик аз гана айымдар бар экен. Ошол бирин экин аккордеончу айымдардын башын бириктирген ким экенин билесизби? Албетте, кесиптешим, ал адам обончу, аткаруучу, маданияттын мыкты кызматкери, тоо суусундай ташыган, тоо булбулундай таңшыган Белек Бапытаев экенин айныксыз кеп экенин барыбыз билебиз. Анын үстүнө аккордеончу айымдардын уюшулганына быйыл 5 жыл болуптур. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз. 5 жыл демекчи так ушул мааракеме менен куттуктоо үчүн биздин студиябызга Арзуу Битова келип калды. Анда эмесе кабыл алыңыздар урматтуу аккордеончу айымдар. We'll be right back.
Мыкты өнөр тартуулайбыз деп бүгүнкү куттуу студияга киришкен аккордеончу айымдарга бир катуураак кол чаап койсок сонун жараша түшөрден угайым туугандар. Бул айымдар менен жалпы кыргыз эли сыймыктанат. Талантыңыздарга таазим. 5 жылдык мааракебизди утурулай отчеттук концерт берип коёлу деген дымаңызга даңк. Баарыңыздарды, коллективиңерди сахнага чакырдык. Чакырган соң эми жөн кетирбейбиз. Бүгүн колдон келишинче урган актаган өнөрлөрүңөрдү улуу элибизге тартуулаңыздар. Анда ыр менен келет жашагым чыгармасын ырдап бериңиздер. Ыр менен жашаган адамдар кандай экенин көгүлтүр экрандын аркасындагы жана силерди колдоп келген көрөрмандарыңар көп болсун. Kılçayıp gelmesi ömürde.
Урматтуу теле көрүүчүлөр, кадырман кыргыз журту, эсиңиздерге салып өтөлү. Сиздер таланттуу деген жети дубандан топтолуп иргелип, мен мыктымын деген аккордеончу айымдардын отчеттук концертин көрүп жаткан кезиңиздер. Көрсөтүүбүздүн сапарын андан арулайбыз. Билесизби, кесиптеш, азыр сахнага чыга турган айым менин дагы, сиздин дагы насаатчыңыз, устатыбыз. Улуттук телерадио корпорациясынын таңкы замана студиясында режиссер болуп 20 жылга чукул эмгектенген. Улуттук консерваториянын вокал бөлүмүн аяктаган. Ырчылык өнөрдү аздектеген туу туткан асыл айымыбыз. Дал ошол инсан бүгүн аккордеончу айымдарды куттуктап, ырдап берейин деп даярданып турган чагы. Устатыбыз аккордеончу айымдардын ар бирин жакшы билет. Баарыбыздан жакшы билген ошол инсан болсо керек. Себеби жогоруда биз айтып өткөн аккордеон сыздачы долбоорунун коюучу режиссёру болгон. Алдыңыздарга улуттук телерадио корпорациясынын жогорку категориядагы режиссёру, маданияттын мыкты кызматкери, КТРдин отличниги Назгүл Мусаеваны тосуп алыңыздар. Кыз вальсы сөзү Кыялбек Урманбетовтукы, ууну Белек Бапытаеваныкы. Yeah.
Азыр болсо бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздүн башкы каармандарын, аккордеончу айымдарды куттуктайын деп атайын меймандар келип калышкан экен. Жакшы сөз жан эритет дейт. Жакшы сөздөрүн, жылуу каалоо тилектерин айтайын деген меймандарды анда эмесе сахнага чакырып алсак. Келиңиздер, дал ушул аккордеончу айымдарга атайын сыйлык тапшырабыз деп ардак грамотасы менен мактоо баракчасы менен келген меймандар сахнабызга келип, өз учурунда өз белектерин өз ээлерине тапшырып бериңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, жана кадырлуу меймандар. Бүгүнкү тиги аккордеон аккордеончу айымдарыбыз, сиздердин да иштериңизге ийгиликтер каалайбыз. Ошо менен бирге эле биздин өзүбүздүн кичинекей бир каалоо тилегибиз анан баягы белегибиз бар эле Бапыт аябай белек эжеге тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Бапыт аябай белек мыкты кызматкер, Кыргызстанда өз ишмердүүлүгүн үлгүлүү көрсөткөн, эмгеги жана кажыбас кайраты түз позициясы жетишкен ийгиликтери менен өлкөгө кошкон салым үчүн сыйланат. Кыргыз жер редакциясы. Ошондой эле бир кошумча биздин өлкөгө өмүрүн арнаган инсандар деген китепчебиз бар эле, ошонун 48-нчи бетинде дагы сиз чагылдыргансыз да, бияктан көрүп коюңуз. Анан медалыбызды тапшырып коюла. Белек эжебизге белек даярдап келиптир, ошону тапшырып алмактуу. Баардык ушул куттук сөзүн айткандар, дипломун тапшыргандар, медалин тапшыргандай сиздей чагылгандай чарт этип эле бат тапшырып кетсе сонун болот экен. Бар болуңуз. Белек эже, дипломуңуз, медалиңиз кут болсун. Куттуктайбыз. Маданият тармагындагы кошкон өзгөчө салымы жана көп жылдык үзүрлүү эмгеги үчүн аккордеончу, ырчы, аткаруучу айымдар тобунун мүчөсү Кебекбай Гүлбак эжебизге дипломдады. Алай райондук администрация атынан. Алай райондук администрациясынын атынан Гүлбак эжебизге мамдай ыраазычылык барагын тапшырып атат. Бар болуңуз. Келип берип коюңуздар. Ардак грамотасы гүлү менен.
gana güydüm. Müzik
Манакей Анара мен Акбар айтып кеткендей, бизде ушундай кошумча студия иштейт. Алгачкы меймандарыбыз өзүңүздөр көрүп болуп аткандай жалаң аккордеон чайымдар жети дуандан келишти бул кишилер. Ал эми көркөм жетекчиси мына менин жанымда отурган Белек Бапытаева деген кызыбыз, маданияттын мыкты кызматкери, обончу, аткаруучу, көп кырдуу талант, сөздүн кыскасы, ырчы. Өзү овон чыгарып ырдап ийет дегендейчи. Анан 5 жылдыңар кут болсун. Бул долбоордун негизи кичине тарыхына бир аз токтолуп кетишибиз керек. Мындай калыстык үчүн дагычы. Аккордеон сыздачы деген жайнак Үсөн уулунун долбоору негизи. Биз баягы аткаруучу, мен аткаруучу редактор болгом. Ал эми пультта отурган Назгүл Мусаева мына сиздер менен дайыма мына чыгармачыл байланышта болуп, мына сиздин оондоруңузду да ырдап жүрөт. Бир аздан кийин күбө болобуз. Мына ушундай чыгармачыл байланышта анан кийин иштеп калдык. Ага чейин эле сиздер иштеп жүрчүсүздөр. Негизичи ага чейин эле, буга чейин эле, аккордеон сыздагачыга чейин эле билчи да элдерчи. Анан ошентсе дагы биздин көрүүчүлөр үчүн азыр өтө мындай кызык. Ошол бир аз тарыхына токтолуп кетсеңиз, мисалы үчүн мен ойлоп атам да, сизге эмне азап дейм да, ушу жети дубанда жаман жакшы көрүнүп, мындай аялдарды, айымдарды бириктириш же аябай оор, негизи кыйын. Анан обонду деги чыгарат экенсиз, өзүңүз ырдайт экенсиз, уже азап тартпай эле өзүңүз эле ырдап кете бербейт белеңиз деген айткым келип атат да. Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу бүгүнкү биздин концертибиздин, отчеттук концертибиздин көрөрмандары жана ошондой эле Телерадио компаниянын жамааты. Эми бул адам баласына кээ бир адамдарга Кудай тааламдан берилген бир өзүнчө бир белек өнөр болот экен. Ошол өнөрүмдү аздектеп жогорку билимдүү болдум. Музыка мугалими болдум. Анан биз менен кошо бир топ ушул музыканттар, аккордеон ойногон музыканттар бүтүп кетишкен эле. Бизден кийинки кыз келиндер, бүтүрүүчү кыз келиндер. Анан кийин сиз айткандай жалгыз эле өзүмдүн оондорум менен чыксам деле болот эле. Бирок мен эмнегедир көкүрөгүмдө ушул элет жеринде мага окшоп ырдап музыка мугалими болуп эмгектенген кыздар бар болуш керек. Ошол кыздардын башын чогултуп түштүк жергесинде мырзалар бар эмеспи, аккордеончу мырзалар. Ошолорду көргөндө мен аябай мындай өзүмчө мындай эме кыжаалат болчумун да. Эмне үчүн ушундай түзсө болбойбу депчи. Анан кийин Кудай жалгап ушул телерадиодо бир чоң сынак болуп, ошол сынактан эң алгачкы жолу Гүлгакы Кебекбаева менен таанышып калдым. Андан кийин Гүлянда эже менен таанышып калдым. Анан ушул эки кызды тапкандан кийин ойлонуп калдым да. Анан Кудайдан буйруп мына интернет булактарынан Бурулду Ишеева мына биздин сол жагыбызда отурат. Ушу эжеке мен менен чогуу окуган күчтүү баяниска. Анан ушул эжеке аркылуу телефон аркылуу таанышып, ой, табышып калдык. Табышып калып анан кийин бул эжекени чакырдым Бишкекке, келиңиз деп. Анан бул киши келди, биз экөөбүз баягы 30 жылдан кийин жолугуштук да. Анан айттым ушундай бир оюм бар эле, сиз колдойсузбу десем, сөзсүз колдойм да белек эже, эмне үчүн колдобойюн деп. Анан ошол оорумду колдон, жеңилимди жерден алып бүгүнкү күнгө чейин мына 5 жылдан бери сиз айткандай ысыкка ысыдык, суукка тоңдук дегендей ошентип жүрүп, анан Нарын областынын координатору кылып койдум бул кишини. Алайдан Гүлгакыны координатор кылдым, Чүй областынан Гүлянды жени координатор кылдым. Анан ошентип жүрүп эле Бурул Дүйшеева Назгүл Эсенкулованы тапты. Анан жакынкы бир жыл болуп калды, бир жарым жыл болуп калды. Ошол эле Бурул Дүйшеева Эльза Абдыкасымова эжекебизди тапты. Бул Ысык Көл өрөөнүнөн келди. Ошентип табышып калдык. Мына жакында эле бир айдын тегереги болду Гүлянда эжебиз. Жакшынакай биздин жаш 25 жаштагы биздин аркабызды улап кете турган жакшынакай аккордеончу, ырчы мырзайым деген эжекебизди таап, ушу менен жети дубандан түзүлгөн жети кыз деп турабыз азырынча. Актала районундагы Нурак Абдырахманов атындагы музыкалык мектепте бир топ жыл ошол баяндан сабак берчү. Азыркы учурда Нарын шаарындагы Жумамүдүн Шералиев атындагы музыкалык мектептин ага окутуучусу.
bu kişi azır eme nasatçı olup kaldı da. Andan kiyin Gülgakı Kebekbayeva, Borbor şaarıbızdagı özü muzika bölümün bütürgön bütürsö dagı turmuş şartına baylanıştu. Azır boşul Borbor şaarıbızdagı Karılar Üyünün birinde ulu çarbayımı. Nazgül Esenkulova bolsa ошол Narın şaarının Akçay деген айылда музыка сабагынан берет ошол айылда. Гүлянда Буракенова болсо Токмок шаарында иштейт. Кесиби боюнча музыкага тиешеси жок, бирок жан дүйнөсү музыка менен жашайт. Эми азыр үнүн уксаңыздар өзүңүздөрчө эле балкыйсыздарга жогоруда угушту угуп кетишти, э? Ошондой. Негизи сиздердин ушул чыгармачылык кечеңиздерди көрүп Жайнак Үсөн уулу менен дагы жакындан барып таанышып, сүйлөшүп, анан ал киши өзү дагы ошол убадасын берди эле. Ушуна жаркыраган бир студияда силерди чакырып, жалпы эл менен, ошо тиешелүү тармактар менен бир чоң концерт кылабыз депчи. Ал кишини да чакырдык, бирок бүгүн ошол убактысы болбой калды, кечирим сурады силерден. Да бир Кудай бүйрүсө алдыда да бир жолугушчу күндөр бардыр. Мен сөз түрдө ошол эжелердин жанында болом. Мен дагы күйөрманымын, мен да колдочумун деди. Чындыгында силердин ошол жылдызыңардын дагы жанып, мына момундай жакшынакай студияда чын Кайрат Олжобаевич баш болуп мына уруксат бербеди. Ооба, ошол эчак өтүш керек эле деп анан сиз дагы ошол 5 жылдыкка бир тууралайлычы деп мына бүгүн убакыт сааты келип атат. Менин таң калганым мына Гүлянда айымга болуп атат. Булардын баары аккордеон мынакей алдыбызда турат, ойношот, ырдашат. Анан сиз мындай коркпой кантип кошулуп алдыңыз дейм да? Дагы жүрөгүм ыр деп жашаган үчүн анан буларга кошулдум. Анан эми күрүчтүн аркасы менен күрүмөк суу ичет болуп ушунча аккордеондун артасында солист болуп жүрүп анан эмне коркмогонум ушундай татынакай айымдардын арасында жүрсөм. Булар да ошол аябай эйлектен өтүп анан тандоодон өттүңүз да, болбосо жөн эле жөнөкөй эле кишилерди кошо бербейт булар дагычы. Мынакей Элиза айым, сиз жакында эле келген экенсиз, ушу угуп билип эбепке себеп болуп анан ушинтип мындай топтолуп аткан турбайсыздарбы? Мурун биз билгенден ошол 4-5 эле айым болсо, мына бүгүн ушул катарыңыздар көбөйүп атыптыр да. Келгениңизге өкүнбөйсүзбү? Келгениме өкүнбөйм, анткени мен бул топко, аккордеончу топко ушу Нарындан координатору, мыктымы кызматкер Бурул Дүйшөева аркылуу келип калдым. Ошо анан Белек Папытаевадан экзамен алдым. Баягы музыкальныйды бүтсөм дагы ушул жашта экзамен бердим. Экзаменден кайсы окуу жайын бүттүңөр эле? Мен музыка педагогическийди бүттүм, музыкалык. Мектептерде иштедим, 35 жыл педагогикалык стажым бар музыкалык. Анан экзамен бердим. Эми баягы коркот экенсиң, баары сүрүү бар экен да, баары бир элечи. Оңой эмес жоопкерчилик деген. Анан өттүңүз деди. Ошол анан сүйүнгөн бойдон эле үйгө келдим. Бир топ чыгармаларды берди, ырларды берди, жаттайсыз. Бир жуманын ичинде жаттап туруп, кайра мага онлайн аркылуу жолсо келип өткөзөсүз деди. Анан айла жок, четкенге туура келдим. Экзамен өтүп кеттиң? Өтүп кеттим да, короче. Жакты, топ жакты, абдан көңүлдүү. Баягы чыгармачылык болгондон кийин ар кандай эмелер болот. Шартыбызга да карайбыз, тияка да карайбыз, бирок биз бул чыгармачылыкты таштай албайт экенбиз. Мырзайым топтогу эң кенжеси окшойт, э? Сен да ушундай конкурс менен, экзамен менен өттүңбү? Мен тапшырдыңбы? Кайсы окуу жайды бүттүң эле? Негизи мен 2016-жылы Бүбүсарай Бешиналиев атындагы искусство университетинде музыка факультетине тапшыргам. Ошол жактан Доктурбай Урманбетов белгилүү ончу, аккордеонист, виртуоз агайдан, агайдын классынан бүттүм. 2020-жылы агайдын классынан бүтүп, мектепте музыка мугалими болуп иштеп жүрдүм. Кудайдын буйругу экен. Ушундай аккордеончу айымдар тобуна келип калганыма миң мертебе ыраазымын. Шүгүр, албетте Белегеже экзамен алды. Бул топко келиш сүрдүү да болду, бир чети сыймык. Ушундай алтын эжелерим менен иштешкениме абдан ыраазымын. Кудай буйурса, ушул эжелеримдин атын жаманатты кылбай, мындан ары бул аккордеончу айымдар тобунун өмүрүн узартканга өзүмдүн салымымды кошом. Буйурса, абдан аракет кылам эжелеримди уят кылбаганга. Ошондой эле өзүмдүн мен окуткан Доктурбай Урманбетов агайды уят кылбаганга аракет кылам. Ооба, чыдаш керек, мырзайым. Себеби деген баягы айтканга оңой, айткангачы.
жасай келгенде анын түйшүгү аябай көп. Булар деген тоодо жүрөт, ойдо жүрөт, ысыкта, суукта ошонун баарына чыдасаң, андан ары алып кете аласың. Мына сиз дагы ушул топтун аккордеончу айымдардын ысыгына күйүп, суугуна тоңуп жүрөсүз. Андан тышкары ошол Нарын областындагы бардык иш-чаралардын баарына катышып жүрөсүз. Мына бүгүн жалпы баарыңар 5 жылдыкты белгилеп атасыздар. Бир чыгармачылык жакшы бир ийгилик болуп атат сиздин жашооңузда, өмүрүңүздө. Аны бул чыгармачыл адам мындай концерт бербесе оорулуу болуп калат. Оорой бересиң да, анан концерт берип алсаң ооруңдан айыккан сыяктуу болупчу. Анан мен ушул аккордеон чайымдарда көркөм жетекчимин. Онлайн сабак өтөбүз. Кыйын эле. Биз эми элет жеринде жашагандан кийин ушундай болуп калат экен да. Анан чыгармаларыбыздын баардыгы бир улуу муундагы агаларыбыздын, эжелерибиздин ырлары болсо экен деген бир жакшы ой тилектерибиз бар. Өзүбүздүн эле ортого биринчи салып алып, кеңешип кесип, андан кийин чыгарма тандайбыз да. Анан биздин жылдызыбыз мына бүгүн жанып атат. Кичинеден башталып көп жерлерге концерт коюп келдик негизи. Анан мындай ар региондон чогулуш өтө кыйын. Мен Белиге жеге да ыраазычылыгымды айтам. Ушу өз иштеген мектепти жөнө кучак жайып тосуп алчу директор эжеке өзү болуп. Анан ошо жерге даярданып жакшы ийгиликтерге жеттик. Ошо ийгиликтин бир эмеси эле ушул биригип алып, бири бирибизди угуп, ынтымакта болгон эле кандай керемет болот. Ушундай бир аттуу баштуу адамдардан окуган, нота билген кыздар керек да бизге. Көп сонун балдар. Анткени биздин иштегенибизге жеңил. Мен нота жөнөтүп койсом, ошону ойноп койсо бир рахат да. Ооба. Анан мындай ойногон деле кыздар бар, алар слух менен ойношот. Алар андан күчтүү болот. Ошондуктан биздин аккордеон чайымдарга кең келечек каалайм. Кыргыз элинде ушу жети дубан деп түзгөнүбүздүн дагы көп себеби бар. Мына эжекөбүз кеңешип ушул топту түзөлү деп биргеликте отуруп алып анан чечкенбиз. Жети дубан дегенибиз ушул биз ЖМПТ окугандан кийин ал жерде канчалаган шаарлардан келип окушкан кыздар. Анан экөөбүздө ойногон бирөөлөр бар экен деп, бул киши мени таап, мен кайра бирөөлөрдү издеп жүрүп, анан табылып калды да. Анан бул дагы бир жети дубандан түзгөнүбүздүн бир себеби да. Жети дубан тең бир ынтымакта болсо экен, жети дубан тең бир сыймыктанып турса экен ар биринин кызы үчүн деп ушундай түзүлгөн да. Планыбыз ушундай. Анан эми жети дубанга барып калсак деле, ой биздин бир кыз бар экен деп эл да көп келеби деген да ой тилек да. Музыканттардын ой тилеги ушундай бир жакшы болот эмеспи, той болуп турса дегендей. Бурлайм, баягы жети деген бул эми чек эмес. Катарыңыздар жетимишке, жети жүзгө жетсин Кудай буюрса. Эми азыр окуу жайлар көп, бүтүп аткан профессионал кыздар бар. Албетте бир чети мен ойлойм, мына ушу жети аккордеончу айымдардын катарында мына кыйын-кыйын кыздар отурасыздар. Канчадан бери келатасыздар? Бир болжолдоп айтканда бир 10 жыл, 5 жылдык деген сиздердики жөн эле мындай бир официалдуу түрдө бир өткөрүп коелучу дегениңер менен 10 жылдан ашты да тарыхтар жалмыңарыңарчы. Анан арасында мен байкаганда мына уже эч ак эмгек сиңиргенди алышыңыздар керек эле. Эл артисти боло тургандар бар. Эми бул эми келечектин иши, Кудай буюрса жалпы элибиз мына күйөрмандарыңыздар да отурат. Булар дагы жөн калбай эми ошол сиздердин ошол тиешелүү баа багыңыздарга баа берилет деп ойлойм. Гүлгай айым, сиз Алайдан келдиңиз да, туурабы? Ооба, жогоруда айымдар эжелер айтып кеткендей, ооба, Алай районунан бала эмесмин. Чүйдүн келин улам дегенде чүйлүктөрдү айтып кетпесем дайыма мен урушат, эмне үчүн чүйдү алып айтып кетпейсиң деп ошон үчүн айтып кетейин. Ооба, мен ошол бир жакшы долбоорго катышып калып, Бели кеже ошондо аккордеон чайымдын ортогун түзөйүн деп аттым эле, ушуга катышасыңбы деген. Мейли жаксам катышайын эже дедим, мына жактың, ойногоруң да жакты, ырдаганың да жакты деп мына ошондон бери эжелер айтып кеткендей, эже кандай урушса, тилдесе дагы ысыгыбызга бири бирибизге күйүп, бири бирибизге тоңуп дегендей. Мына ушул эми мен ойлойм, ошонун результаты мына ушул 5 жылдык отчёттук концертибизде болуш керек деп ойлойм. Айтып коет эмеспи, элибизде ыр салды, ынтымак деп. Мына биздин ынтымагыбыз бар экен.
siz айтып кеткенде 7 туан элибиз сүйүнүп отургандыр мүмкүн залда бизди колдоп келген көрмөндөрүбүз коюшул 5 жылдыга чет концерт берип турдуптур деп жоктойондорп кол чап келели деп колдоп келген отурат бош көрмөндөрүбүз отурат баарыңыздарга жакшылык ушул бүгүн концертибиз жакшы көңүлдө маанайда өтүп кетсин. Назгүл айым, сиз эми баягы мектепке дагы мугалим болуп нарында ушинтип жүрөт экенсиз, ишиңиз аябай көп экен. Анан ошого карабастан убакыттап бияка дагы келип атасыз. Ушул жол жүрүш бир азап болуш керек э? Жол жүрүш абдан эле оор албетте. Нарын жергесинен бери долоонашып келебиз, анан ушундай чыгармачылык жол өзү эле бир баарын түздөп коет экен да. Анан мен ушу топко алып келген бурул эжекем экөөбүз бурул эжем жоробосу менен келип күндөп келип түндөп кетип кайра жумушубузга жетишип дегендей чыгармачылыкта бир жакшы бир ийгиликтер жаратып келе жатабыз маданиятка бир салым кошуп. Деги эле сиздерде иштеген мисалы үчүн директориңиздер деп коелук э районго деп коелук ошо сиздин чыгармачылыгыңызга кандай баа беришет? Жаман көрүнүп калып аткан жоксузбу? Жок, жаман көрүнбөйм, жетишем. Баарысына жетишем. Анан ушу учурдан пайдаланып ошо жетекчилигиме дагы райондук билим берүү бөлүмүнө жана мектептин жетекчилигине дагы иштеген жеримдин жетекчилигине дагы ыраазычылыгымды билдирип кетким келет да. Ошо шартымды түшүнүшөт, мени баалашат, баягы өнөр деле оңой менен бир адамга бериле бербейт го. Анан мага дагы ушундай талант, өнөр ушу өзүмүн атаман берилген да. Анан баардык аспаптарда кызыгып ушу жан дүйнө музыка менен келет. Рахмат, мына көбүңүздөр ошол мектепте иштейсиздер, ар кайсы жерде иштейсиздер. Сиздердин жолуңуздарды жолдоп ушул аккордеончу айымдарыбыздын катары көбөйө берсин. Кошумча студиядагы маегибиз соңуна чыгып баратат. Ал эми азыр болсо мен микрофонду Анара менен Акбарга узатам. Негизи эле жакшы нерсенин жаралышы оңойго турбайт. Ошентсе да аккордеончу айымдар тобунун жаралыш тарыхын буйурса бүгүн билип алдык. Албетте, акыры эмгектин акыбети кайтат деген ушул экен. Сизге белек эжеке терең ыраазычылык билдиребиз. Талантыңыз ташкындай берсин. Эгерде ушу белек эже башында туруп, бир мотивация кылып, жалпы эжелердин курама тобун топтобосо, азыр бул кече балким болбой да калышы мүмкүн эле. Анда кайрадан дал ушул обондору менен, ырлары менен, үндөрү менен аваз салып таңшыган аккордеончу айымдардын тобун ортого чакыралы. Кызгалдактуу көктөмдөр Ханике Эралиевичебиздин чыгармасын апалардын, эжелердин аткаруусунда кабыл алыңыздар. Аккордеончу айымдар тобунун аткаруусунда.
рахмат. Разычылык билдиребиз. Сахнага аккордеончу Айымдар тоонун мүчөсү Гүлгакы Кебекбаеваны чакырабыз. Замир Үсөнбаевдин кечирип кой чыгармасы. Sen de
Рахмат. Бар болуңуз. Нөшөрдө калып тынчыбай дүйнөм буюпа. Çağır sana tanı ünlü de
gözü düşmese deyimin zarığı bişini tar canga tümeni turup tülü gönüce tar özü tümeni turup tülü gönüce tar özü. Canında cürüp dağı kopa kılay tarımın ne bilim cetsiz akımdı közde kay tarımın dalil dep turgan da ne kim balam özümsün aytılba sözde akılın beni baykarsın aytılba sözde akılın beni baykarsın dalil dep turgan da ne kim balam özümsün aytılba sözde akılın beni baykarsın aytılba sözde akılın beni baykarsın ay. Thank you.
Чоң рахмат. Кийинки чыгарма Сагынам. Аткаруучу Гүлгакы Кебекбаева. Çeviri ve Altyazı M.K.
Кутай сонун жүрөктөрдү дүркүрөткөн, жүлүндөрдү тибиреткен, жан дүйнөлөрдөн өзгөчө орун алган чыгармалар аткарылды. Адам баласынын табияты ушундай экен. Чарчаганда, уктаганда бүтүндөй дене ой эс алса, бир гана жүрөк деген орган жакшы сөз, жакшы ыргуу менен эс алат экен. Урматтуу көрөрмандар, жүрөктөрүңөр кандай согууда? Туура айтасыз. Жогоруда топтун жетекчиси Белек Бапытаева турмушта болот баары деген аталыштагы керемет чыгарманы аткарып өттү. Так ушул топтун күйөрмандары азыр кошумча студияда отурушат. Анда эмесе кезекти аларга берели. Анара, мына өзүңүз дагы байкап тургандай, элибиз дагы күйөрмандар дагы байкап тургандай, убакыт деген учкан куш экен. Бирок ушул убакытты текке кетирбей, биздин таланттуу өнөр ээлери болгон апалардын өнөрүн дагы да болсо көрсөтө берсек кандай дейсиз? Туура айтасыз. Сөзүңүзгө аралжы, кайсы гана ишти баштабайлык, аны баштоо жеңил эмес, туурабы? Анын артында түмөн түйшүк бар экендигин көбүбүз эске албайбыз. Дал ошол түйшүктү жан дүйнөсүн сөз менен чечмелеп айтып берүү үчүн атайын биз кошумча студия даярдаганбыз. Ал кошумча студияда мурда аккордеон сыздачы долбоорунун уюштуруучусу, редактору Элмира Тезекбаева эжекебиз алпарчылык тизгинди өзүңүз колуңузга алып, дал ушул топтун жамааттын апалары менен таланттын ары түйшүгүн, жыргалын, азабы тууралуу азын оолак кеп козгоңуз, кезекти сиздерге беребиз. Рахмат Анара Акбар. Биз кошумча студияда иштеп жатабыз. Бүгүн азыр мынакей менин жанымда Белек Бапытаеванын деги эле аккордеончу айымдардын күйөрмандары отурушат. Анда эмесе Шайгүл эже, сиздин келгениңиз мындай өзгөчө болуп атат, бир шаң да тартуулуп атат. Анан бул кыздар менен кандайча таанышып калдыңыз, кандай тиешеси бар? Сиз чоң-чоң ролдорду аткарып жүргөн киши болсоңуз, анан азыр сизди көрүп ойлоп атам, эже анда эмне бул кыздардын обон да чыгарган, Белек Бапытаева обон чыгарат эмеспи? Эже ырдап жүрөт окшойт деген да ой кетип атат да. Рахмат Элмира. Ортобуз толсун. Бүгүн Белектин эң бир жакшы күндөрүнүн бири экен. Миң күнгө бергиси бир күн дейт. Бул кызыбыз баягы эки тизгин бир чылбыр дегендей үйдө эне болуп, аял болуп, сыртта жигит болуп көп жумушту аткарган, өтө жоопкерчиликтүү жүргөн, өтө шаар жүргөн, азыркы мезгилдин шаары менен тең жүргөн аялгандай жигиттей болгон кызыбыз. Мен Белек менен таанышканым бир болсо айтып кетейин, аны башынан аягына чейин айтып отурсам өзүнчө бир передача болот. Мен азыр кыскача айтсам, бир кара колдон көл жактан тойдон келатып жеңил машина менен келатсам, жеңил машинеге дагы бир татынакай жакшынакай келин түштү, кыз түштү. Карасам ушу Белек экен. Анан Белек экөөбүз ушу узун жолду кыскартып, аябагандай жакшы сүйлөшүп, маектешип көп жакшы нерселерди билет экен. Ал дагы көп жакты театрды билет экен, кинону билет экен, иши кылып телегей тегиз кыз экен, көп жакшы нерселерди билген. Өзү мугалим экен, аккордеончумун деди, обон чыгарам деди. Ошо көп нерсени карап эле таң калып, ушул кыз сенсиңби деп эле десем, ооба эже, мен ушундай иштейм деди. Абдан жакшы турбайбы деп экөөбүз ушундай сонун тааныштык. Анан мен айттым, Кудай ата, ушундай турбайбы? Бул насип буйрук, бул Кудайдын буйругу менен экөөбүз ошол жылдан бери, андан бери бир топ жыл өтүп калды. Ошол жылдан бери экөөбүз Кудай кошкон эже сиңди болуп келатабыз. Анан мен бул кызды баамдап карап жүрсөм, өтө мындай ичкен ашын жерге кое коюп иштегенде бардык нерсени алдын ала иштеп бүтүргөн, айткан сөзүнө бекем турган, жана айткандай ошо жигиттей болгон кыз экен да. Мына бүгүн ошо дагы да баянчылардын жанагы аккордеончулардын 5 жылдыгы болуп аткан экен. Бул кыз анда да жөн жүрбөй, баарын чогултуп өзү жетекчи болуп ошол 5 жылдыгымды өткөрөм деп чуркап, таманын үзүлгөнчө чуркап иштеп, мына бүгүнкү жакшынакай күндү момунтип кандай жакшынакай адамдарды чогултуп ушул жерде өткөрүп отурат. 10 жылдык, 100 жылдык, андан ары ошо жылдар кете берсин. Ошо жылдар бою иштеп, жылдар бою тынбай ошо кыздары менен, өзүн жакын адамдары менен обонун чыгарып, ырларын жазып жакшынакай жүрө берсин деген тилегимди айтар элем. Рахмат Шайгүл эже. Көрсөтүүбүздү уланта берели. Мына сиздин жаныңызда отурган Жумабек агай, сиз баягы музыка таануучу катары
бул аккордеон чайымдардын көбү биз билген баары профессионалдар, жогорку окуу жайларда бүтүшкөн, нота таанышат, мектептерде сабак берет дегендейчи. Анан аккордеончу эр жигиттерибиз эми көп эле. Бирок аккордеон чайымдарыбыз баа саналууда бир 5 манжага да жетпейт. 10 манжага жетпейт. Анан айтсаңыз, ушул бүгүнкү күндө ошо аккордеончу айымдардын орду, ролу кандай? Биз сезип атабыз, мынакей 5 жыл болду деп атабыз, иштеш атабыз канча жылдан беричи. А сиздер музыка таануучулар кандай баа бересиздер? Аккордеончулар деген бул чоң өнөр да. Бир коллективди топ-топ деп. Бирөөнү азыр 2 адам топтой албайбыз. Чыгармачыл адам дегеним да. Чыгармачыл адамдыга топ-топ ошого идея кошуп, идея менен идеянын артынан өзү өбүмдай ээрчитип кетүү, анан ошол идеяны колдоо тиги коллективдеги аккордеончулар да. Бул да чоң өнөр болот экен да. Ошондуктан Белек Эжекенин да, Белек Эжекебиздин бул үч багыттагы өнөрү, бул түгөнбөгөн кенч болот. Кыргыз музыкалык искусствосунда, жалпы эле кыргыз искусствосундагы бул жаңылык да болот экен да, жаңылык. Оончулук өнөрү өзүнчө жаңылык болсо, бул мугалимдик кесиптик өнөрү өзүнчө бөтөнчөлүгү менен айырмаланып турат. Ал эми аккордеончулору топ-топ так ошолорго идеяны берип да, ошолор менен чогу кыргыз музыкалык искусствосун байытып келе жатышат. Мынагу аккордеончу кыздарыбыздын бул 5 жылдыгы деп атпайбыз да. Жаралганы андан кийинки анын тиги тематикалык багыты, чыгармачылыктагы өзгөчөлүктөрү, ойноо өнөрү, алардын билимин деңгээлин азыр практикада көрсөтүп жатканы, анан угуучуларга берип жатканы. Так, жаратман, угуучу, анан кийин тиги биздин көрөрмандар. Мына ушул жагынан чыныгында бул жалпы эле искусстводогу, жакшы илимий изилдөөлөр боло турганга бир неме табылып отурат. Рахмат сизге да, ошол дем күч каалайбыз. Гүлжамиля айым, сиз ошо транспорт тармагынан келдиңиз. Жанагы эле биздин жалпы көрүүчүлөргө, көрөрмандарга берген суроо, кандайча иштешип калдыңыз? Эми бул жерде айтып өрсөк сөз көп, бирок кыскача гана айтарым. Ушул аккордеончу кыздардын 5 жылдык мааракеси аябай жакшы деңгээлде өтсүн жана эл астында аншлаг менен концерт берсин. Анда да поддержка көрөбүз, Кудай буюрса. Ушул аккордеончулардын арасында Бурул деген айым бар. Мен ал кызды да аябай сыйлайм. Ушул кыздар өркүнүңөр өссүн. Негизи ушул канча килограммдык аккордеонду көтөрүп жүрүш оңой эмес. Элге, жерге чыгып концерт бериш, аккордеонду тартып ошол кандай ырдап, ага кошулуп сахнада жүрүп, ушундай топ, аккордеончу топ. Силерге ийгилик каалайм. Бар болгула, аман болгула. Нурбек мырза, сиз кошумчалап койсоңуз. Рахмат. Мен ошо Алай районунан келдим. Атайын. Ошо көрмөн катары келдим. Гүлгакы Кебекбай жени жакшы тааныйм. Ушунун чыгармачылыктары аткаруу эмелери аябай өзү орду менен эми чындыгында айтып келсек баардык нерсенин өз эмелери көп аябай кысканычка сүйлөп кетейин ушул эле жени көп жылдан бери телевизорлордо ар кандай жерлерде шурдагандарын көрүп өзүмчө мен ушул мен дагы ушул ырыс сүйүүчүлөр катары мен да өзүм аккордеон деп калам ушу баалап келем ушу эжелер ошо менен бирге ушу аккордеон ойногон эжелер ырыс сүйүүчүлөр чыгармачылык ишиңиздерге ийгилик бар жагына ар дайым ушинтип чакырып жайнап жүрө бериңиздер. Ушул Алайдан дагы далай кыйын таланттар чыккан, анан ошол кызыңарды, Гүлгакыны дагы ошол колдоп, мынакей азыр кадимкидей эл теле көрүүчүлөр, күйөрмандар топтолушкан булар. Анан мындан аркы да ошол чыгармачылык жолуна сиздер дагы дем күч берип туруңуздар. Аябай, биз дагы ошого кошулабыз. Мен да ошол колдоп келдим. Рахмат. Динара айым, сиздер бул аккордеон чайымдар менен кандайча таанышып калдыңыздар? Сиз өзүңүз Таластан келдиңиз, туурабы? Талас облусунан. Ошондо Белек Бапытаеваны колдоп келдиңиз да? Колдоп келдим, күйөрманымын. Буларды мен 5 жылдан бери билем, аккордеон чайымдар тобун. Бул Белек менин бирге окуп чоңгогон классташымдын келинчеги болчу. Белек ушу жаш кезинде эле жолдошунан бат эле ажырап калды. Ошого да моюн бербестен Белек эшикке чыгып эркек болуп чыгармачылыгын өндүрүп үйгө кирип эми ал балдарын тарбиялап бүт баарына жетишип ушундай эме кылып атканда мен баа берем да. 5 жылдан бери булардын жанды үн менен ушу аккордеон менен ырдаганына ушундай жүрөгүм эзилип угам менчи.
Аябай жакшы ырдашат, мазмундары да жакшы. Жана тактай жайып кеткендей, оор аккордеонду кармап алып эле сахнада турушу бул өзүнчө эле бир башкача нерсе. Ошо Талас областынан келген көрмөн болуп, бул аккордеон чайымдардын бардыгына ичине ийгилик каалайм. Албан албан ийгиликтерди, дагы деле чыгармачылыктар өркүндөй берсин. Бүгүнкү 5 жылдык мааракеси кут болсун. Дагы өнү өзүп 10 жылдык, 15 жылдык мааракелерине колдоп жүрө берели. Кудай буюрса жеңилин жерден орун колдон алып жүрө бериңиздер. Күйөрмандар да керек негизичи. Антпесе чыгармачылык болбойт. Чыгармачыл адамдар негизи элдин адамдары да элдер колдойт. Анан сиздин мына жаныңызда Дамира Асанова акын эжебиз отурат. Эми бул көбүнчө эми акын дегенде мен дароо эле түшүндүм, билдим. Сиздин ырларыңызга оондор жаралган окшойт кейпи. Эми Белектин да бир уулу бар экен, менин да бир уулум бар эле ошо менин бир ырлар жыйнагымдын ичинде уулума деген ырымды окуп калып анан өзүнө назар түшүп калып анан ошого оон чыгарып калган. Анан кийин экөөбүз таанышып калып сурасам ошо бир жаман уулу бар экен. Уулу уулдары заман болсун. Ошо ырдын каармандары сөзү менин уулумдун каарманы болсо оону Белектин уулунун арналып чыгарып бир чыгарма чыгып калган. Эбепке себеп болуп сиздин ырыңызды жаккандырбайбы анда? Ошондон бери көп жылдан бери иштешебиз. Эже сиңди болуп келе жатабыз. Биздин кыргыз элибиздин жогорку билимдүү музыкалык билимдери бар апалар, ушу биз азыр апа болуп калдык да, небере күтүп калган кезибиз. Ошолор ошол билимдерин таштап койбой элге тартуулап жүргөн үчүн мен аябай сыймыктанам. Белектердин ушул 5 жылдык юбилейин куттуктайм. Ушундай көп жылдарды даван ашып өмүрлүү болушсун, ден соолукта болушсун, чыгармачылык ийгиликтерди жарата беришин каалаймын. Чыгармачылык байланышыңыздар улана берсин. Кудай буюрса, дагы сиздин ошол ырларыңызга оондор жаралып, дагы бир 10 жылдыкта, 15 жылдыкта угалы, кудай буюрса. Келиңиз Кенжайым, эмне кошумчалагыңыз келет? Бул группа республикалык деңгээлде республикалык деңгээлде 7 дуандан турган элдин арасынан чыккан мыкты аккордеончу, кыякчы айымдар экен. Булардын группасынын түзүлгөнүнө 6 жыл болуп, быйыл 5 жылдык мааракелерин берип атышыптыр. Бул Белек ушунун группанын түзүп Белек Бапытаева бардык эми кыйынчылык нерселерине чыдап ушул группаны түзүп келаткан Белек Бапытаевага мен абдан ыраазычылыгымды билдиремин. Мына сиздин жаныңызда Жибек кызыбыз отурат. Ушул аккордеончу айымдардын ичинен маданияттын мыкты кызматкери, эл агартуунун отличниги Назгүл Эсенкулованын кызы, Жибек кызыбыз. Ушундай атактуу айымдын апаңыз баары билишет да, азыр республика билет, аккордеончу айымдар деп мынакей бүгүн мына бул иш чара өтүп атат. Ошол мындай көчөдөн же мектептен деле апаң ушундай деп айтышабы? Ооба, саламатсыздарбы, кутман кечиңиздер менен. Менин апам ошо аккордеончу айымдар тобуна 5 жылдан бери чыгармачылык менен алектенип келатат. Ага чейин деле бала кезинен чыгармачылыкка жакын болуп, кенедейинен көптөгөн инструменттерди ойноп келет. Мына жогоруда баса белгилеп өттүңүздөр. Эжелер ар тараптуу депчи, педагогтук жактан, аккордеон уюштуруучулук жактан, анан сырткарыдагы эл билбеген жактарын айтып өтөйүн. Ошо жеке гана аккордеон менен ойнобостон, колубузда фортепианода, ооз колубузда деги эле баардык аспаптарда ойноп, ар тараптуу болуп келишет да. Өзгөчөлүгү ушунда деп билем. Анан сырткары үзүрлүү эмгегинин натыйжасында ошо 5 жылдан бери өзлөрүнүн чакан болсо дагы көрөрман топтошту. Ар тараптуу мына региондордон келишет. Ошентип биз дагы көптөгөн баягы өзүбүздүн кеңештерибизди берип, мындай башынан бери эле колдоп келе жатабыз, мындан дагы колдой беребиз. Анан ырларына дагы өзгөчө айтып өтөйүн. Ырларынан сөздөрү дагы өтө мазмундуу да. Мисалы уюштуруучу Белек эже башынан бери түптөп анан оону да чыгарат эмеспи. Ошо эжебиз академик Абдылжан Акматалиевдин сөзүндө турмушта боло берет бир айла барбы деген ырына оону чыгарган да. Ошол оону дагы сөзү аябай философиялык, мындай тереңдикте, мазмуну мындай мазмундуу, мындай бир ойлондурган чыгарма да. Ошондой бир оор текстерди алып ошого бир ошого жараша, өзүнө жараша
oğun çıkarıp elge sunup kelatçat. Anan agayda da bugün meyman katar çakırıştı ele, birok jumuştarına baylanıştu gel albay, çağırmaçılığı ikilik kalap, meni jiberdi, biz agay menen çoğu İlimdir Akademiyasında emektenebiz. Çoğu, çoğu işteybiz. Anan oşo salam aytıp jiberdi, oşo komandировкада болгондугуна байланыштуу. Биздин аккордеончу айымдарындагы үйлөлөрүнө ийгилик каалап коёлу. Ал эми көрсөтүүбүздө болсо, андан ары уланта беребиз. Сиздер көрүп жаткан аккордеончу айымдардын авазы жаңырат аттуу деген көрсөтүү. Ал эми болсо микрофонду борбордук студиядагы Анара менен Акбарга кайрадан узатам. Урматтуу Элмиреже, терең ыраазычылык билдиребиз. Абдан сонун маек куруп бердиңиздер. Чоң рахмат. Аккордеончу айымдарыбыздын аракети, таланты жөнүндө биз туйбаган, биз билбеген жактарын эң сонун маанавий маек куруп бердиңиздер. Анда эмесе кайрадан өнөр сахнасына өтөлү. Атайбек Бөдөшов, эңсө аткаруучу, аккордеончу айымдар тобунун мүчөсү Назгүл Эсенгулова. Тосуп алыңыздар.
Razıçılık bildiribiz. Hazır bolso sahnaga Jumamüddin Şıralıyevtin ırdaldı çıgarması menen akordeonçu Ayımdar Toonun jalpı jamaatın çakırabız. Албай өтүп жашсаны, жаштарды буба каптады. Күз болгону мезгили сыяктуу, күндүн да менин акабы. Калсачы чегин түбөлүк, ай түбөлүк, ай түбөлүк. Арыбас болуп, кардайбас болуп жаштары.
Kaysız apa, kaptaf sildi yağızdı.
Урматтуу көрөрмандар, кадырман, күйөрмандар, бүгүн ушул жан дүйнөбүзгө саякат жасап апалардын аккордеончу айымдардын ырлары өзгөчө бир ырахат тартуулады. Сиздерге бүгүн отчёттук кечесин, ыр кечесин, ыр майрамын тартуулаган апалардын өнөрү жактыбы? Карасаңыздар, урматтуу күйөрмандар, сахнада турган биздин апаларыбыз менен тең айымдар, ошондой эле тең туш замандаш кыздар, салмагы 20 килограммга жакын аккордеонду көтөрүп, сиздерге бизге өзүнүн өнөрлөрүн тартуулашты. Сиздерге биз ыраазычылык билдиребиз. Чындыгында бүгүн акбар экөөбүз, жалпы күйөрмандар музыка дүйнөсүнө сүңгүп кирип, өзгөчө рахат, чыныгы эргүү алдык. Бар болуңуздар, өнөрүңүздөр өркүндөй берсин. Анда ыр кербенибиздин соңунда дал ушул топтун жетекчиси, маданияттын мыкты кызматкери Белек Бапытаева жекебизге сөз берели. Соңку сөз, жыйынтык сөз сизден болсун. Чоң рахмат, урматтуу. Бүгүнкү биздин 5 жылдык тушоо тоюбузга келип, убактыңыздарды бөлүп келип берген алтындай болгон апалар, эжекелер, мырзалар, бардыгыңыздарга биз аккордеончулардын атынан жана жеке өзүмдүн атымдан ийилип салам. Ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Чоң рахмат келип бергендигиңиздерге. Ошондой эле Кыргыз телерадио корпорациясынын жалпы жамаатына бүгүнкү биздин 5 жылдык юбилейди тарткан жалпы жамаатка дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. 5 жылдык юбилейиңиздер 500 жыл кайдансын дейди. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кадырман күйөрмандар, ушуну менен бүгүнкү биздин концертибиз дагы соңуна келди. Өнөрүңүздөр өркүндөй берсин, биз сиздерден жаңы керемет чыгармаларды күтөбүз. Ошону менен биз коштошобуз, саламатта калыңыздар.